Ассалому алейкум, амансыздарбы, ардактуу мусулман бир туугандар, ардактуу Тез Жарыя каналыбыздын катталуучулары! Бүгүн күнгө карай жекшемби, 2024 жылдын 5 майында турган учурубуз. Ардактуу көрүүчүлөр, бүгүн сиздерге жакшы жакшы унаалардын баасын айтып берейин. Ал жакшы унаалар Матиз 1, Матиз 2, Матиз 3 чыгарылыштагы унаалар. Баалары кандай болуп атат, канчага чыгып калды? Тез Жарыя каналы сиздердин кызматыңыздарды баштады. Алгач бир нерсени эскертип айтайын: кимде ким эгерде сатылуучу чек, участок жана ошондой эле үй, квартира, машина, кандайдыр бир сатылуучу мүлкү болсо, биз тез, ыкчам жардам түрүндө тез жарыя кылабыз. Болгону да арзан, кымбат эмес, арзан жарнама кылабыз. Байланыша бериңиздер коркпостон. 0990 00 08 13 номерине байланышыңыздар, биз сиздерге жарнама кылып беребиз. Анда алгач эле мынау Матизден баштайлы. Кандай деп эдиңиздер? Матиз 2, Корея экен. Коробка механика, 2005, баасы болсо 220 миң дейт. Коробка механика экен, кондиционер, гидравлика, кондиционер, гидравликалар бар экен. Колго тийиши канча болот, тууган? Тоголок 200 миңге берем дейт. Жакшы, байланышып коюңуздар, арзан экен, сүйлөшөсүздөр. Ал бул жактан Матиз 2ге өтөлү. Канча болуп атат, а? 2005. 2005. Свежий үзүлгөндө. Досум чыкпапты. Каерден үзүлдү эле? Айтыңчы, чыгарып туруп айт, каерден үзүлдү эле? Баягы досум айтпадыбы? Баягы лабы Дамаздыбы? Ооба. Ошонун шеригисиз. Билет да. Свежий. 2005. Каерден үздүңүздөр эле? 100 миңге эле берип жиберебиз. 100 миңге элеби? 90 миңге болбойбу? Арзан дегениге. Айтып атам. Телефон номерлери жазып коелу. Мына иштейби? 100 миңге беришет экен. Мына номерлерге байланышыңыздар, чалып алып кетсеңер. А шофер менен береби? Шофердун эч жери оорубайбы? Канча, азыраак эле ичеби деби, жебей ичпейм десе эле болду, бензин куйсак болду дебейинби. Тамаша, ардактуу көрүүчүлөр, арзан экен, 100 миң дейт, бере беребиз дейт. Жигиттер тамашалашып аткан учур, байланышып алып коюңуздар. Дагы бир Матизди көргөзөйүн сиздерге. Бул жакта эки, 2003, Корея. Сому канча болуп тур, көрөлү, өтүп кетейинчи. Ассалому алейкум, кандайсыңар? Соңу жакшы. Канча дейсиңер? 300 миң. Канчага бересиңер? 280, 290. Мага 100 миңге керек болуп атат. Мен ал жакта 100 миң дедим, 100 миңге сурадым, бала берби? 100 миң, 200 миң койсоңуз беребиз. Ой, баласыңар го, сөздөн келип туруп, а анан кайра 200 алып коебузбу? Ютубке чыгарабыз. Ой, ютубка чыгат. 300 миң дейт жигиттер, 300 миң дейт. Байланышыңыздар. Тез Жарыя каналы, кирип катталып койгула. Сатылбасачы, мээңерден чыгып кетет андай, унутуп каласыңар. Кара Матиз 3тү көрөлү. Сатып берели машина айтчы экен. 2008. Баардыгы эле пайдасын ойлойт, эч эмес, мындай жакшылык кылып коеюн дебейт. Мунуну карагыла, Көпүрө менен кошуп беребиз экен. Онусуга. Эмне, адамдардан тажап атасыңарбы? Дос бос тууганыңардан баардыгыңар эле силер. Менден кусуп албай атат да булар. Силер шофер менен кошуп беребиз да, айдоочу 380 миң. Шофери жок болсочу? Ой, ой, ушундай арзанга берип атышат, ака. Сизди көрдүңүзбү, душманды алыстан издебе дейт. Мына экөө жанында экен. Бир качада жашайбыз. Базарыңарды берсин. Мына номерлерге байланышып коесуздар. Жакшы, ийгилик. Ой, могул катарга келгим келбей калды, бирок силер жака. Тез Жарыя каналы, катталып коесуңар. Ардактуу көрүүчүлөр, дагы бир корейский Матизди көрөлү. Эки, 2004. 320 000 деп коюптур баасын. Mashina o'zi. Ko'pdan keyingimi? Hozir aytib aytdim, kelib qoldi. Мына Матизди да көрөлү. 2008 экен. Кыймылдаткычтын көлөмү 1. Канча экен бул, кимден? Канча деп атыптыр, агам? Бул суроо эгасы. Акчасы канча экен? 250 кеми бар экен. 250 000 кеми бар. 200гө. 200гө берет экен. Анан отдельно тартабыз өзүнчө жеке. Туугандардын Матиздерин тарттык. Өзбек туугандардын эми. Нарк алды. Биз жака тартабыз. Канча экен, ага? А, сатылдыбы? Канчага сатылды? 300гөбү? А, жакшы болуп турган. Ким алды? Сиз же өзүңүз алдыңызбы? Саттыңызбы? А, жакшы сатыпсыз. Жылы канча болчу? 2006 экен. 300гө сатыптыр, көрдүңүздөрбү? Жакшылыкка буйрсун, ага. Акчаңыз. Зычудан бул жака өтөлү. Дагы бир Матиз эки өтөлү. 2006. Ага, акчасы канча? 200 деп атыптыр. 2006. Сому канчага? 200 000 дейт сом. Матиз бирди көрөлүчү. Механика. Акчасы канча экен? 170. 170. Кеми барбы? Канча кылып бересиз? 160ка берет экен. Дагы бир ушул жактан бир Матиз бирди көрөлү. 99 экен. Сому канча экен мынанын, ага? Сом. Канча? 140. А. 140 000 экен, ардактуу көрүүчүлөр. 20 давали, не отдал. Понятно. Орус байкелерибиз экен. Көрдүңүздөр. Жакшы байланышыңыздар. Биз. Шофер мененби бул дагы? Жок. Жана досуңуздун шофер менен сатып жиберем деп аттыңыз го? 2010. Акчасы канча дедиңиз? 240 миң. 240 000 дейт. Простой экен. Сиз жок. Машина таза дейт, абалы жакшы экен. Сүйлөшүңүздөр. Өзбекстан, а? Сүйлөшөсүздөр. Кийинки унааларга өтөлү. Канча деп атышыптыр, ага? 280. 280. 2005 Корея. 280 деп атыптыр. Мотору кимде, мотору? Ассалому алейкум. Амансыздарбы, сизден болобу? Ооба, бизден. Боло турганы канча болот? Боло турган кардар келсе сүйлөшөбүз да. Кардар келип турбу, мына кардарым деп атат. Сурасын да сура. Канчага сурадыңыз, аба? Сурай. Эми сурам, мына могул жерде. Кайсы жерден келдиңиз? Мен Өзгөндөн келдим. Өзгөндүн кайсы жеринен? Мал базардын жаны. Карасыда жашап кеткен, ошону мынан сурап атам. Сураң, канча? Ушул жерде сурап калың эми. Сүрдөгөндөн арзан айтып алып аласыз. Канчага бересиң, айт, мына боло турганда. Жөндү жолду. Канчага алдың эле бул жакында? Алганым айтайын. Айт. Айтпай да коеюн алганым. 255 алгам. Азыр арзан бересиң, азыр машина арзандап кетти. Мен бекер адам жок. Мен отуруп саада кылып сатарым. Сатпайм бирок. Мына 255ке алган экен. Ошонун үстүнө сатат экен, э? Сатпайм. Сүйлөшүңүздөр. Жакса, байланышасыздар. Мен наркы өтүп кетейин. Бул жак бетте тартып бүттүк. Азыр баардыгыңыздарга ол жактагы матиздердин баасын сурайлы. Алып сатарынан сурайбыз, дыйкандан сурайбыз. Эскертип айтып коеюн, 0990 00 08 13 номерине байланышасыздар жарнама берүү үчүн. Арзан жарнама бар. Матиз 3 2006. 380 же 360? 60 экен. 60 экен, э? Коробка механика экен. Ички абалын бир сейле көргөзүп коеюн. Жакса, байланыша бересиздер. Мына ушундай. Матиз бир кимден экен? Ага, Руслан. Кимден экен? Ака. Канча? Агол. 210 000, ака. А, 210 миңби? 210 миң деп атышыптыр. Матиз бир экен, э? 1. Мына ушундай баа, ардактуу көрүүчүлөр. Матиз бирди кымбат айтып атышкан эмеспи? Эмне деп эдиңиздер? Экини канча анча деп атышыптыр? 240 дейт го. 2002 экен. Мына ушундай баалар. Бирди дагы көрөлү. 98. Сому канча экен, ага? Сому канча экен? 150. 150 миң дейт. 150 миң. Ака, мына айнек көтөрүп жүргүчүңүз өзгөчө го, ака. Сурасам, чиш дейт го, ака. Ой, о, кыргыздан амал качыртылбайт дейт. Тамаша, албетте, бирок өзгөчө кылып коюптур да. Күнгө эле ошого сураган. Мына нукура кыргызча кийинип алган акам матизин көрүп коелу. 2002, корейский. Корейский машинаны деле нукура кылып көрбөйсүзбү, ака? Алдын ачып коюңуз, э? А, өзүнүн секрети барбы? Электропакет экен. Кондиционери бар экен. Акчасы канча болот, ага? 200 миңби? 200 миң экен. Мына. Варианттар жокпу карала турган? Мына акча. Мына акчага экен. Не болчу? Бул 200 миң. Сому 200 миң экен. 2009, Өзбекстан. Көрдүңүздөрбү? Ички салондорун караңыздар. Жакса, бир катар байланышып аласыздар деген ойдобуз. Бир көтөлү кайрадан. Канча экен, ага, баасы? 140 болуп атыптыр Матиз бирлердин баасы. Ийгилик, ака, базарыңыздар. Канча экен Матиз, ага? 230 дейт. Көрдүңүздөр, э? Матиз бирдики 120 дейт. Канча болот экен? Болушу канча, болушу? 20 жан бар да. Тез жарыя. Тез жарыя. Аталып коюш. Канча деп атасыз, ага? 160 кеми бар экен. Матиз бир. Е, Матиз жаныбар жаман көбөйт, э. Ош базардын карасаңыздар, могу бетти дагы целый Матиз, наркы жакта Матиз тиколор кысылып келатат нарактан. Матиз жаман көбөйдү. Баардык нерсе жакшылыкка болсун. Канча экен, ага, могулар? Матис. 80. 180 деп аташпы? 180 деп атышыптыр. Жок, тартпай кечириңиз. Кийин эс ала бериңиз. Мына ушундай, ардактуу көрүүчүлөр, биз болсо бир катар тартып келе жаткан учурубуз. Мен 92 десем. Дагы бир ирет эскертип өтөйүн: 0990 00 08 13 номерине байланышасыздар жарнама берүү үчүн. Биздин номерлер иштейт дайыма. Ватсаптан дагы байланышыңыздар. Сапаттуу, жакшы, мыкты деңгээлде кылып жарнама кылабыз. Ютуб каналыбыздан бүт тармагына чыгып турат, сатылганга чейин видеонун баардыгы турат. Үй, чек, ат, жылкы, квартира, бүт баарын жарнама кылабыз. Тартынбастан байланыша бериңиздер. Арзан арзан жарнамалардын баары бизде. А биз болсо чыгарылышты ушинтип жыйынтыктайлы. Матиздердин баалары ушундай болуп атыптыр. Окшошкон матиздерин көрдүңүздөр да. Чыгып бара жатканда өзгөчө болгон матиздердин бааларын айтып берем азыр. Жалаң корейский болуш керек. Эгерде машинабыздарга ким келе албай жүргөн болсо, жол жобосун кайсыл жактан келем деп адресин билбей жүргөн агаларыбыз болсо, мына Сумутов тарапка келесиздер. Жанагы Барсбек ата круговой бар го, айлампасы, ошол жерден Араван тарапка жүрсөңүздөр, 113-маршрут келет. Дал ошол маршрутка олтуруп келесеңиздер болот. Ушул матизди көргөзүп кетейин силерге. 2005, көрдүңүздөрбү? Автомат коробка. Ага, баасы канча мунуңуздун? 320 000 дейт. Кийинкисине өтөлү. Кыргызстан номери менен белгилүү. 2004, автомат коробка, 08. Телефон номерлери жазылып турат. Жакшы эле көрүнүп атабы сиздерге? Мунун баасы канчага? 320 000 экен. 2004, бул дагы болсо автомат коробка, Корея. Жогоруда айтып өттүм го, жалаң корейскийлер деп. Бунуңуздун баасычы? 280 000. 280 000. Булар сатылдыбы? Канчага кетти, ага? 300 000ге кетти. 298 500. 300 000ге жакын акчада кетиптир, көрдүңүздөрбү? Мынау да сизден беле? А, сизден эмес экен, э. Демек, жакшы жакшы корейский унааларды алам десеңиздер, ушул үчөөнө байланышыңыздар. Тезирээк чалып алып калсаңыздар болот, жогорудагыдай сатылып кетпесин. Мен болсо чыгарылышты жыйынтыктайм. Жогоруда айтып өткөн номерлериме байланышыңыздар. Кайсыл унаалар тарталы? Биздин чыгарылыш бир гана унаалар, машиналар менен жыйынтыкталып калбайт. Чек, участка, бүт баарын жарнама кылабыз. Жылкы, ат, байланыша бериңиздер. Анан Кыргызстандын керемет кооз жерлерин тартып, байма бай чыгарып турабыз. Болгондо дагы интеллигентный, жакшы форматта, ачкы кырыгы жок, түз, жакшы маалымат бергенге аракет кылабыз. Ассалому алейкум, Тез Жарыя каналы. Сак саламатта туруңуздар.